Мына жанагы уйлар бөлүмүнө биринчисине тарттык эле. 100 канчага дагы бербей атты эле. 100 тоголок берди окшойт эле. Азыр канчага кетти? 119га чыгып кеттиби? 110. Мама деген желинден бекен, э? 101 берип атты эле, ушундай болсо керек эле. 119га чыгыптыр дейм. О, музоос эркек. Осеменение болгондар болот. Осеменение болгон бекен, э? Искусственный, э? 119 болуп кетиптир акыры. Болсо батпайт, ал башкарып келем. 59 болду, тоголокпу? 100 бүзөр жокпу? 59 болду нак эле. 9 нак. 59. Мына бала сатты, мына бала. Шуну өзүн да тартып коем. Каерден келди бул бала? Токтогулдан кел, Токтогулдан мына. Токтогулдан келди да, э? Акбатага чейин. Токтогулдан келип сатты мына. 59 миң болду. 9 миң болду. Мына бала алды мына. 59 миңге. Жакшы болот, үмүт кылып атабыз эми. Чотурду берип койгула меники. Ана пак экен да, таанымал имгенге үйрө салат. Шу пуштуна албай турабыз го, шу пуштуна. Пушту беле, ака, бул? Просто басы эле пышпады, өзү пышты бирок. Азыр эптеп басын пышырса, ака, сал камыраак болуп атат да бас. 85 миң болду бери. 85 миң бердиңерби ушунга? Бир бастырыңызчы, көрөлү. Бастырыңыздар, ака. Үстүндөгү баланы тартып кой, Ооба. Мына үстүндөгү бала атка жарашып калган үчүн 85 кылып бериптир, ака, булар. О, ат буруштары анча кылбайт эле булар. Атанын кыйын шөкө. Ооба. Эмне болдуң? 100дүн паасында болбойт экен бул. 100дөн төмөн болбойт экен, короче. Азыр эми ушундай сөздөр айтылып атат. Алынганына байкайбыз эми. Өй, шеп, ассаламу алейкум, шеп. Канча деп атасыз муну? 35. 35 деп атасызбы? Канчага келип бербей койдуңуз? 31ге бер. 31ге бербедиңизби? 31ге бербей койду. Каяктын кулуну экен бул? Ак сынык экен да мына. Ооба, мени көрүп турам дейт, ушу мени тартып койчу дейт. Ооба, тынч болуң, бар болуң. Иштерге ийгилик. Канчага чыкты бул? 48ге. 48ге чыкты. Бербей койдук. Мен калтырып кетем. Того нарык турганбы? Могу тургандагы ошо чогуу экен. Могу. Кунан. Ушул кунан. Сору сүңгүрлүү. Наркы кунандын баасы 70. Булчу? 55 кеми бар, э? Телефонду айта бер. 776 менен. 776 менен. 83 83 37. 83 83 37. Каерге кетет бар? Каяка? Базар коргонго кетет, э? Соорусун көрө, соорусун. Саат 10:30 болду, туугандар. Но тыйын санап атабыз буякта. Жаңалықтан білесің. Канча? Качты? Качты? А, качан алдыңыз эле муну, ака? Жок, качан алдыңыз эле? Качан? Мен канчасын эми билбейм, числону. Жок, бир ай болду, 2 ай болду, 3 ай болду. Кечээ эле. Ha. Бир жума болуптур да. Бир жума мурда алган экен 57ге. 57ге алган экен, эми. Биякта азыр базар бүтүп 56га сатты азыр. 56га сатты. Ушундай только пайдасы эмес, зыяндарына көрсөтөйүн мен. Алып сатарлар, мына мал базарда иштегендер, башкалар малдар түшүп кеткенде бир малдын акчасын эле жоготтук деп атат го. Мен атайын сурап чыгам да. Кандай болду, кандай жок иштер деп. 4-5 мал алып иш кылып жүргөндөр 400 миң, 500 миң иш кылып аткандар, ошолар бир 100 миң, 100 миң аркасына кетти ушул малдар түшкөндө. Мал көтөрүлүп аткан малда жакшы эле пайда кылган бирок. Сурагыла, аркасынан сурагыла, берер может. Канчага алдыңыз, ака? 45 000 кеми бар. 45 000 кеми бар. Өзү алган бааңыз канча? Андай эле ачык эле, даңы даңы эле. Алган баабыз 40 500. 40 500гө. Жерин тарта бербей. Арзан. 40 500. Аркасынан бере. Азыр аркараагына болсо беребиз эми. Жүктөп кеткенден көрө ушул жерден берип кутулабыз лучше. Кайра жүктөп келип, кымбаттап кетет бул. Узагыраакка кетебиз. Кайдын күчсүзүн чоба. 40 500гө алынган экен. Пайдасына чыкпай калды. Ургачыбы бул? Ургач экен. Ушундай эми. Башталды аркасынан соода. Канча изи канча болчу ошондо? 14 500 болду. 14 500. 14,5га алынган болчу, кайра 14,5га сатылды мына. Ооба. Базар бүттү. 10:30. Саат 10:30. Эшеп, могу чоң кой канчага болду эле, бербей койдуңуз? Канчага бербей койдуңуз? 25кеби? 25ке сатылбай. Чыгып кетти. 25ке сатылбады. Канчадан болду эко? Экөө 14,5 болду мына. Видеого алып коюңчу. Эко 14,5 болду. Экөө тең кочкар. 14,5. Мына куйругун карагыла жаныбардын. 7250дөн болуптур да? Булар? Буларчы? Булар ба, чоңдары 10 700дөн болду. 10 700дөн болду чоңдору. Чоңдары. Куйруктуулары. 10 700дөн. Алган могу эң слабыйларычы, мынга окшогондор? А мунуларды 7,5дан болду. 7,5дан болду булары. А булар 6,5 болду. Аны 6,5 болот. О, 13 600 эң чоңу чыгып турат. О, ошо мына турган. А, чоң ош. 13 600 болду. Мына турган мына. А, турган. 13 600. Булар каяка эми, ака? Жайлоого. Жайлоого. Жахангир ушул бир жұлдыз болчу биз жакта, жұлдыз. Хоп, ушундай балдар экен. Мына элитныйлер окшойт мына. О, элитныйлер 17ден болду ошондо, козусу менен. Каяктан келиптир булар? Тажикстан экен могу. Элиталар. Баласы менен 17денби? Козусу менен 17ден көрүп атасыңарбы? Эки тиш, төрт тиш го. Кебетесинен, а? О, мына арасынан ачсам, алты тиштер бар экен. Жок, жөн эле үйгө барып көрөм. Отуруп алып. Биякта кажы кечки базар аркасынан соода болот, кечки базарына. Бар, бар, тартың, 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 тартың. Тартпай тур. Мен о колун тартың деп атам. 13 800 болду мына. Мына бели кол кесет жаныбарын. Мына козусу. 13 800 болду. 13 800. Şöyle туруп алып, мынаны тартпа, мынаны тартпа дей берет бердегилерчи. Экинчиси тартпа, тартпа деп коет кайра. Ошондой. Шеп, мыналарды билбей калдыңызбы, канчадан болду? Эгелерин өтөйүнчү. Канчадан тердиңер мындай эле? Канчадан? 16дан сатылат экен. Канчадан тердиңер десем, айткысы келбейт. Айткысы келе турганына барайынчы. Сатылат дейт. Жагы жейби? А, жаныбар. Кайра кара уруп көрөйүнчү. Урба дейт. Май түшүп кетпесин, ака. Канчага көрбөй койдуңуз муну? 20 500гө көрбөй койдум. 20 500 көрбөй койдуңузбу? Канчага бересиз? Аз калды. Аз калды. 20 500гө азыраак койсо бере берет экен. 21ден өтүп окшойт. Кö, шептер, мону канчадан тердиңер мону? Канчадан тердиңер буларды? 17ден тегиз болдубу? Бул баккангабы, байлагангабы бул? 17ден тегиз болду дейт булардын. Булар өзү багылган экен. Кошкорлор. Дальше дагы толтурганда пышырган экен да. Багылган, бирок пышыле келген. Пышырат экен да эми. Мына баягы фаланчанын 1 миллионго сатылган кочкору деген кочкорлорго окшош кочкор экен да бул. Көрүп атасыңар, мунун турганын. Асылып турат го жаныбар. Ооба, бул канча, бул жаныбар? 30бу? Канчага бербей койдуңуз? 26га бербедиңизби? Телефон айтасызбы? Чалганга да? 70 менен? 67 67 90, а? Канча тиш бул, о? 4 тиш, башын көрсөтпөң берип. 4 тиш мына. Шундай кочкор. Каяка кетет? Эшик каякта? Шамалды сайда? Шамал дагы барбы үйдө, жокпу? Ушул эле. Мына 30 кеми бар болду, 30 кеми бар. 30 кеми бар. Шеп, ушулар канчадан бербей койдуңуз? 23төн бербей койдуңузбу же сатылабы 23төн? Бербедиңиз, э? 23төн бербей койду. Кочкорлорду. 23төн берилбей калды. Элитнийлерге калып го жакта. Караке? Каяктан келди бул кочкорлор? Куйругун көрүлөм. Мына куйрукту көрүлө, жаныбар куйрукту. İşte doktor şimdi iyi şunu mevlat da başlarman teyit hemen. О, турган куйругун көрүлө мына. Шептер, бул каяктан келди? Канча сом болду? Арка болду. Канча сом? Мына канча шу, аба мына? 35 deyapti. 35. Каяктан келди, аба бу? Маша. Шу өзүбүздүкү, местныйбы? Эми авам сүйлөгүсү келип атат, азыр туруп турайын, азыр мен билем баары. Сүйлөгүсү келбесе дагы. Ана жердики местный деди го, бизде мындай местный мындай кой жок да бизде. 40 миңден кеми бар дейт. 40 миң дейт. Уруктук алып атышат. Биякта Хажакан пешенесин тырыштырып атат, эми майли кой. Пешенетпей кое берейин. Жаш чоңураак адамдар бул YouTube түшүндүрө албайсың аларга. Жакта сатса болот, жактан клиент тапса болот деген сөздү түшүндүрүш кыйын аларга. Булар хам чоңойсо ошондой болот, кудай кааласа. Канчадан ака булар? 4,5. Жаныбар. 4,5дан. Сүт эмдилер булар, а? 4,5. Кочкорлорбу? Козу. 4,5дан. Уй болсо уйдун сүтүн бака-башкага сускан кийдирип бере беребиз. Арзаныраак козулары. Өшөп канчадан бербей койдук буларды? Бербей койгонуңузду айтып коюңуз, канчадан бербедиңиз? 13,5. 13,5дан бербедиңизби? Ооба. 13,5дан берилбей калды мына акам. Наныбы? Алдыңарбы? Жок. А, билбейм аны, тартчы деп атасыңар мен, тартчы. О, шакта. Ha, болду, азыр кайтам. Бирдекелерди айтып башты айландырат. Эше, могу күчтүүсү канча экен, могу күчтүүсү? 8 миң. 8 миңби? Курбанын карагылай бул. Аркарга окшойт бул жаныбар. 8 миң. Теке. 8 миң. Көңүлүнөн чыгарып пайда берчи дейт. 8 миң айтылыш баасы болуп атат экен азыр. Жакында кол алмаштырып канча жерде аба бербей койдуңуз? Мына ак койгобу? Союш бул. Семиз союш 12 миң берди азыр. 12 миңге болбой калды. Кайсы бала? Шолан айылдан көрүүчүлөр бар экен да, поклонниктер бар экен айылда. Канча? Беки? 12 миң болсо берип. 12 миңге болсо берип берет элек мына. 12 миңге элесе, 2 тишпи, 4 тишпи? 2 тиш. 12 миңге элесе берип берет элек. О, колду көрүп турасыңар, бул кармап турган колду асманга жазып кармап турат го. Семиз койлор экен да булар. Тартып алсам жабып калат абам дагы. Канчадан бердиңиз аба? Кой койбосо кой кой анда. 12 берейин, айма. 12,5 берип алың дейт. Мына 12, наркысына 12 бериң дейт. Наркысы эти сал бошураак экен. Бунусу эти плотный экен. 12,5 бериң дейт. Анан эсептедим. 10 миң. 18 кило. 10 000 бересиң муга. Мына бели атаң ачып койду мына оңдо. Телефон тартып атырмын. 10 000 сом берип атат. 10 000 сом дейт, 10 000 сом берип атат мына. Болбой калдыбы? Канча болот о? 12 деп атат. 12 деп атасызбы? Бир жака 100 түздөр болсо айтың, берсин. А, 12 дебеңиз дагы. Жаныбар. Койлорду кармап турат. Суп набор экен да, майы. Таксырым, ушу канча ушу эми? 6000 кеми дагы бар азыраак, а? Союш болсо эң арзан союш экен да. Ушундай базар, туугандар, базар бүттү эми. 1000ге коелу.